Turmuş жолuna сапаралган көзүн эки карасындай, куштун эки канатындай болгон эки жашты жар-жарым менен айтылыр Айбал атабыздын небереси Бурул Райман эжекебиз жар салып, жүгүнтүп алып кирет. Мүмкүн болсо оор келбесе ордубуздан туруп, алакандарды бир атыштыра уруп, дүркүрөгөн кол жабалар менен эки жашты тосуп алады. Алкап турады, колдоп турады. Sizlerge kızı Burul Raymani ve tanışındayla acayip işler doğuna kolçağları Hurmatlı fotoğraflarımın başınızda küçük ılıp yaşlarda ordumuzdan turup kolda bergenizlerge razıçlık bildiremiz. Ene bayram kızlar kondan ordalığa çakıramız.